Туугандар, ассалам алейкум! Палбандар, Өзгөндө мал базарды түгөтүп, жабып, бияка келдим, Куршапка. Өзгөн районуна караштуу Куршап айыл өкмөтүнө караштуу. Кайсы айыл эле, палбан, жер? Кызыл Сеңир айылы. Кызыл Сеңир айылы. Ушу палбандын эки аты бар экен, туугандар. Ушул эки аты экөө тең өзү чабып жүргөн ат экен. Анан бирисин сатабыз, а? Экөөнүн бирин, кайсысын сатылса, экөөнүн бирин сатабыз. Айырмасы жок экен. Ушу эки аты деле ушу өзүнүн аты экен. Бириси кичине тыйын керек болуп калыптыр палбанга. Ушу бирисин пулдасам дейт, экинчиси калат дейт, тууган. Бисмилла деп баштадык, туугандар. Тор аттан баштадык, туугандар. Тор ат, карагер ат, эмне десек дагы боло берет экен. Бияка бастырчы, оңго, солго. Бияктан күн чыгып калды. Мына, кудайдан болуп. Палбан, мындай кыласың. Такты. Шабылдатпайчы, өзүң басымда кадам таштачы бияка. Мына, аксай экен, аксабай экен, кана. Бир бутун не то шилтегени бар бекен, жок бекен? Мен көрбөй атам, туугандар. Таза. Келип дагы көрөсүңөр, туугандар, мына. Палбан, бул атты айт эми. Бул аттын жашы 2 асы. 2 асы болду, э? Жашы 2 асы. Бияка өтүп алгын, э? Үйдө жүргөн. Үйрдө жүрдү. Үйдө жүргөн, Улагы бар. Улагы бар. Улагы керек тамай бар. Улагы тамай деген, э? Ооба. Бул аттын таги түгү, ата теги каяктан бул эми? Таги Жалал Абадтын аты ака бул. Түгү Жалал Абадпы бунун, э? Ооба. Жалал Абадтын каеринен билбейсиң? Жок, ака, билбейм. Түгү Жалал Абадтан келген ат, туугандар. Аттын бою канча чыгып калат? 1.65 тегереги жок. 1.6. Анан 1.65 жылда. 1.65 тегерек деп коебуз, э? Ушундай, туугандар. Кеч, балбан. Ушул күнгө такты, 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 тыр, такты. Такты атты. Ат аз сууп турган абал, э? Ооба. Чабып көрөр эт, Кудай буюрса, улагы тамай болсо бунун. Көкүрөгүн бурчу, күнгө карат. Мына, болду, болду, ошол жерге бурчу, мына. Мына, туугандар, көкүрөк. Мына туяктары, туугандар. Буну азыр дагы бир тарттык эле, туугандар. Анан күн чыгып калып, дагы башынан тартабыз да. Ошого бир аз тердеп баштады. Тизелери, туугандар, мына кызылаштары, наркы арканкы оң жак бутунда эски улактан калган шырамдар бар экен, кичине бир аз. Ылдый түз бастырып коесуң, балбан, түз бастыра бер ылдыйга. Ол шырам аркандан калган. Аркандан калганбы? Аркандан калган экен да ылдыйгер, э? Мына, туугандар. Ушул ат экен. Менден бияка өтпөй, балбандар. Оңго, солго оймо чийме кылып, кичине оборотторун көрсөтүп, балбан аттын характерлерин, бир айыптары болсо, айыптарын баарын айтып кое берели бир. Аттын айыбы жок ака. Айыбы жок, э? Кароого жоош. Тагап турат. Жеп ичишине гарантия жакшы иш. Жеп ичиштерди баары жакшы. Буну өзүң бир мени оймо чийме кылып койгун муну. Кана. Аттын оозу бир аз катуураак, а? Аттын оозу бир аз катуураак, туугандар. Шунусун дагы айтып берип кетели мына. Ушу баланы өзү минип, улак чаап жүрөт экен мына. Ушу өзү эңилип, улак алып чыгып өңөрүп, ушу балан ушул өрөөндөгү палбандар арасында бир башы көрүнгөн палбан, Кудай буюрса. Элдин батасына улак чаап жүргөн. Палбан, кыскараак кое бересиңби оңго, солго ошол жерден, э? Болду, аттык эне бар, туугандар. Скорости күчтүү аттын. Аттын скорости күчтүү, туугандар. Тездиги тез. Улагы тамай. Кудай буюрса, келип салып көрүп ала бересиздер, туугандар. Биринчи номердеги ушул тор ат дейбизби, карагер ат дейбизби, ушул ат болду, туугандар. Экинчи көк атты тартып баштайлы биз. Экинчи көк атты баштадык, туугандар, мына. Балбан, оңго, солго мындай бастырчы, кана. Көк атты дагы биз сындагыла, туугандар. Сынчылар, сындагыла, оюңарды жазгыла, туугандар. Ар кимдин аты өзүнө ай көрүнөт, көзүнө болуп, туугандар, мына, бир адамдын жаман аты болсо деле жакшы мактап ат багат мына. Балбандын ушундай көрктүү аттары бар экен. Өзүңөрдүн оюңарды жазып койсоңор болот, туугандар. Ат багыш бияка турсун, бир эки кой багыш кандай болуп атат азыр, чөп кымбат болуп. Балбан, аттын өнөрүн айт эми. Атты баягы нары бери кичине чапкылап койгон экен, ат кичине неме болуп калыптыр, олугуп калыптыр. Аттын өнөрлөрү жок, ака. Тебип иштейт андай эмеси жок. Чарчтыгы жок, э? Чарчтыгы жок. Жоошпу караган адамга? Кароого жоош. Аял киши эми карай. Аял киши дагы карай берет, э? Такага дагы турушу жакшы. Бул порода эмне экен бул? Породасын билбейм, ака. Породасын билбейбиз, э? Бир аргын болушу мүмкүн, э, бир, э? Бунун жашын айттыкпы өзү? Жашы жаңасы. Жашы жаңасы, э? Жазга 2 аш болот, туугандар, ошондо жазга 5 жаш болот экен. Мына, туугандар, бою канча чыгып калат дейсиң? Бою 1,68 чапа. 1,68дей көрсөм да, 1,70ке кичине ээлешпей калса керек, туугандар. Бойлуу ат, кабак кашы, туугандар. Мына моюндары, көкүрөк башы азыр кичине нарак берак олуктуруп чабырды эле, ушундай болуп калды, туугандар. Мына атты улагы кандай, улагы, үйүрү кандай? Ака, улагы чабыр эле, ака. Чабыр элекпи? Чабыр элек болгондо бир эки чаптык өзүбүз дагычы. Бир эки чаптың. Жакшы барат баргандар. Жарагыдайбы? Жарагыдай. Жакшы. Бул жаш деп эми анча кыйнабай атасың азыр? Ооба, жаш деп эле кыйнабай атабыз, ака. Жаңасы деп эми наркы палбандын аттары, наркы аттары бар үчүн буну этият кылат экен да. Бирөөнүн жалгыз аты болсо го чабып энесин окутмак муну. Кана, мындайраак бастырчы. Болсо бар, болбосо жок кылмак муну. Бирок көрктүү нерсе экен, туугандар. Илажы болушунча бар кылышка аракет кылса. Бери бастырып кой, балам. Балам, бул камингиби бул? Каминг, э. Сал ушинтип анча мынча эркелеп да турат экен, туугандар. Оңго солго кичине оймо чеме кыла берчи. Оозун түздөп түздөп. Тыпырчылап не кылышын билбейт. Бир кое бересиң, балбан. Кой берейинби? Бир кое берчи, кана, бисмилла деп. Болду, кайта бер, кайта бер. Бияка алыс кетпей. Бияктан күн чыгып калат экен, а, туугандар. Бияктан күн чыгып калат экен дагы, бияка кое бер. Бияктан күн чыгып калып жакшы көрүнбөйт экен. Ылдый кое берсин мына. Кое бер, кое бер, кое бер, кое бер. Болду, тартып алды. Скоросу жакшы экен, туугандар. Скоросу жакшы экен. Ушу бир айыбы бунун бир айыбы сал каминг экен да. Буну Кудай буюрса топко барыш жакшы, жүрөгү ток, главное, э? Буну үйүрүн билбейбиз. Жок, үйү кое элек. Кое элек бул, э? Кудай буюрса эми коюлат, туугандар. Кудай буюрса сиз алып коесуз, Кудай буюрса, туугандар. Тыйын айта элем көк аттын, видеону чозбойлу. 200 дедим, ака. 200 дедиң муну, э? Жакын эле айттың. Жакын эле айттым. 200 дедиң, Кудай буюрса. Наркына канча дедиң эле? Наркы 300 дедим. Наркын 300 дедиң эле. Буну 200 дедик, э? Ошондой, туугандар, э. Наркынын улагына гарантия, Кудай буюрса. Улагына гарантия. Бул деле салынган. Гарантия, бирок бул көп салынган эмес да булчу. Такшалып элек деген, э? Ооба. Такшалып жүгүрүп элек бул. Ооба. Буну кыйнап койсоңор, бул өнөр көрсөтүшү мүмкүн, туугандар. Ошон үчүн этият кылып, алдап жаш баланы ишке үйрөткөндөй кылып. Мына, туугандар, турган турпатын көрдүм. Денинде жараттары жок, баары таза, туугандар. Ушул номерге чаласыңар, туугандар. Ушул палбандын WhatsApp номери. Биринчи ат, экинчи атты соодалашып келе бересиздер. Кеми барында. Дидине жакын-жакын эле айтты баларын. Кудай буюрса, ким алса дагы жакшылыктарга, жакшы мараларды кылып, кимдин аты паланчанын аты кылып жүргүлө, туугандар. Тынч болгула, бар болгула. Ассалам алейкум.